Қазақстанның жаңа өзен жана Ақтау шаарларында газдың бағасын арзандатуу талап кылган эл 3 күндөн бери тарай элек. 4 январда бир нече шаарда ондогон митинг чыгармалды. Жумушсуз отур, газ кымбат чыгып кетти. Мине жол жабык тур азыркы таңда, мине. Бишкекте тазалык ишканасынын дагы бир жумушчусу машина коюп кетип мерт болду. Бул соңку бир ай ичинде иш учурунда машина уруп кетип каза тапкан тазалыктын 3-чү кызматкери. Ояк беялдыр 15ге жакын мал Өзбекстанга уурдалып. Оштун милициясы Төө моюнда Өзбекстанга мал уурдап саткан адам кармалып өз бетинче жазалоого дуушар болду деген видео боюнча түшүндүрмө берип, аны эч ким урбаганын ага чек арада мыйзамсыз өттү деген негиз менен кылмыш иши козголгонун билдирди. Чек ара кызматкеринин бирөөсү бирөөнүн артынан кубалап бара жаткан учурда ал чек арачыдан качам деп бийик жардан секиргенде жарат алган. Саламатсыздарбы, бүгүн Азаттыкта Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү күндүн бул жана башка жаңылыктар менен тааныштырабыз. Казакстандын жаңы өзөн шаарында суюлтулган газдын кымбатташына нааразылык билдирип чыккан жүздөгөн эл чейшембиге караган түнү да тараган жок. Шаардын борбордук аянтына кеминде жүздөгөн жаран чогулганы кабарланды. 80 теңгенин айналасында сонун өзүндө адамдар нааразылыкты билдирип жүргөн болатын. 30 күнү, 31 күнү 80-87 теңге 99 теңгеден болду. Эми мына биринен баштап 120 теңгеге көтөрүлдү. Сонун көтөрүлгөнүн көрүп халык шыдай алмай көшөгө чыгып тур. Чогулгандар газды арзандатуудан тышкары саясий талаптарды да кое башташты. Алар шаар жана район башчыларын түз шайлоо керектигин айтышты. Президентибиз Касым Жомарт Кемелұлы Токаев айтты, оол акимдерин халык өзү шайлоо керек дейт. Биздерге облус акимин, кала акимдерин шайлоо керек халык. Солай ма калкым? Дүйшөмбү күнү жаңы өзөндө чогулган элдин алдына Маңгыстау облусунун жетекчиси Нурлан Ногаев келип, президент менен жолугуп газдын баасын төмөндөтөм деп убада берген. Бирок митингчилер аким баштап келген атка минерлерди аянттан кууп чыгышкан. Ашынган калып. 3 күн мурда жаңы өзөндө башталган митингди коңшулаш Актөө шаарынын тургундары да колдоп чыкты. Биз Актөө халкынын тургундары өзен халкын өзенге чыгып аткан өзүнө кос проблема козгоп аткан жигиттерди баарыбыз колдойбуз. Колдойбуз. Жаңы өзөндөгү митингди колдогон мындай акциялар Нур-Султан, Алматы жана Чымкент сыяктуу бир нече шаарда да өтүп жатат. Бирок соңку 2 күн ичинде полиция бул шаарларда акцияга чыккан ондогон адамдарды кармап кетти. 4 январда Атырау облусундагы теңиз кенинин жумушчулары да ишин токтотуп жүрүшкө чыгышты. Уральста 2 күн катар менен көчөгө чыккан митингчилер шейшембиде Самара-Чымкент жолун тоскоонго аракет кылышты. Казак полициясы бир катар шаарларда коопсуздук чараларын күчөттү. Маңгыстау аймагында көгүлтүр отунун баасына байланыштуу буга чейин да митингдер өткөн. 2020 жылдын башында жаңы өзөндө суюлтулган газдын баасы 55 теңгеден 65 теңгеге чейин көтөрүлүп кеткенде шаардын ондогон тургундары көчөгө чыккан болчу. Бүгүн Азаттыкта эми эл аралык башка жаңылыктарга кыскача токтоло кетели. Ооганстан менен Түркмөнстандын чек арасында Талибан кыймылынын жоочулары менен түркмөн чек арачылары атыша кетти. Бул тууралуу ооган басмалары кабарлашты. Ооганстандын Жаузжан провинциясы менен чектеш аймакта 3 январда болгон кагылышуунун чоо жайы тууралуу толук маалымат жарыяланган жок. Провинциянын полициясы билдиргендей, түркмөн чек арачылары 3 күн мурда бир жергиликтүү жайкын тургунду атып өлтүрүп, дагы үчөөнү жарадар кылган. Талип күчтөрү окуяны иликтөө үчүн аймакка барганда ортодо ок атышы башталган. Түркмөн бийлиги азырынча комментарий бере элек. Кыргызстанда тыюу салынган Талибан кыймылы 2021 жылдын август айында Ооганстанда бийликти басып алган. АКШнын конгрессинде бир жума ичинде тест тапшырган кызматкерлердин 13%дан COVID-19 аныкталды. Анын алдыңкы жумасында инфекциялангандар 1% болчу. Конгресстин дарыгери Брайан Мойнихен мыйзам чыгаруучуларга жолдогон катында жүздөгөн кызматкер вируска чалдыкканын маалымдап, парламент жетекчилерин ишти онлайн уюштурууга чакырды. Дарыгердин баамында мындай кырдаал буга чейин болуп көргөн эмес. Инфекциялангандардын 3/2 бөлүгү омикрон вариантын жугузуп алган. 35%ында илдеттин симптомдору байкалбайт. Дарыгер вирусту жугузуп алгандардын көбү эмделгенин, ооруканага түшкөн же көз жумгандар жоктугун билдирди. Кошмо Штаттарда ушул тапта күнүнө COVID-19 кабылган 400 миңдей киши аныкталып жатат. Адистер омикрон өтө жугуштуу болгондуктан бул сан өсүшү ыктымал экенин эскертишет.
Түркияда инфляциянын деңгээли дээрлик 20 жылдан берки эң жогорку чекке жетти. Улуттук статистика институтунун 3 январдагы маалыматына ылайык, декабрда эл керектөөчү товарлардын баасы былтыркыга караганда 36% өстү. Талдоочулар бул көрсөткүч 27% болот деп күтүшкөн. Түркия мындай жогорку инфляцияга 2002 жылдын сентябрында президент Режеп Тайып Эрдогандын партиясы бийликке келерине 2 ай калганда туш болгон. Соңку инфляциянын айынан азык-түлүк, транспорт жана электр жарыгы, башка эң керектүү товарлар кымбаттады. Түрк лидери баалардын өсүшүнө карабай борбордук банктан 3% төмөндөтүүнү талап кылды. Былтыр түрк лирасынын куну 44% арзандаган. Азыркы экономикалык кырдаал борбор азиялык мигранттарга дагы катуу таасирин тийгизүүдө. Бүгүн азаттыкта берүүсүндө эми Кыргызстандагы күндүн башкы жаңылыктарына токтолсок. Кыргызстанда бир өзбек жараны мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өттү деген шек менен кармалып, кылмыш иши козголгонун 4 январда Азаттык радиосуна Ош облустук милициясы билдирди. Ал кишини жергиликтүүлөр мал уурдап Өзбекстанга сатат деген шек менен савашканы тууралуу видео интернетте тараган. Бирок милиция андай арыз түшпөгөнүн жана кармалган жарандын мал уурдого тиешеси бар жогу такталып жатканын билдирди. Өзбекстан тараптан 3 жаран Кыргызстан тарапка өтүүгө аракет кылган. Өтүп жаткан учурда чек ара кызматкерлери тарабынан токтоо деген мыйзамдуу талабына алар жооп бербестен качууга аракет кылган. Ошол кезде чек ара кызматкеринин бирөөсү бирөөнүн артынан кубалап бара жаткан учурда ал чек арачыдан качам деп бийик жардан секиргенде жарат алган. Бул боюнча жабырлануучудан сураган учурда дагы жараттын ошол өзү бийик жардан түшүп кеткендиги алгандыгы боюнча айтып, эч кимге доосу жок экенин айтып, арыз жазуудан баш тарткан. Милициянын маалыматына караганда, окуя Ош облусунун Араван районуна караштуу Төө Моюн айыл өкмөтүнүн Киркидан айылы коңшу Өзбекстан менен чектешкен жерде 3 январда болгон. Кыргызстандык чек арачылар өзбек тараптан 3 жаран келатканын байкап калып, бөгөт коюу аракетин көргөндө алар качкан. Экөө качып кетүүгө үлгүргөн, бирөө жардан секирип жыгылып түшкөн маалда аны кармаганда бети башы кан болуп, денесинен жараат алганы жөнүндө акт түзүлгөн. Коңшу өлкөнүн бийлиги бул окуя тууралуу азырынча комментарий бере элек. Бишкекте жол кырсыгынан тазалык ишканасынын дагы бир жумушчусу мерт болду. Кырсык 4 январда эртең менен Шабдан Баатыр көчөсүндө жылуулук электр борборунун жанында болгонун Азаттык радиосуна Бишкек милициясынын кайгуул кызматы билдирди. Азыркы учурда автоунаа убактылуу токтотуу айып короо жайына токтотулган. Айдоочусу Бишкекчилик боюнча жол кырсыктарынын тергөө боюнча тергөө кызматына жеткирилген. Тиешелүү экспертизалар дайындалып, жол кырсыгынын келтирүү себептери такталууда. 41 жаштагы айдоочу Toyota машинасы менен 35 жаштагы жумушчуну сүзүп алган. Ушуну менен соңку бир айда тазалыктын иш маалында машина сүзүп кетип каза тапкан кызматкерлеринин саны 3 жетти. 18 декабрда мас айдоочу көчө шыпырып жаткан 41 жаштагы жумушчуну коюп кетсе, 12 декабрда 47 жаштагы кызматкердин өмүрү кыйылган. Бүгүн окуя болгон жерге мэр Айбек Жунушалиев барып, борбордук көчөлөрдү тазалоого жумушчуларды болушунча азыраак чыгарып, атайын техниканы көбүрөөк тартууга тапшырма берди. Ысык Көлдөгү Кара Кол тоо лыжа базасында шаарча курууга уруксат берилген эмес, ал жерде бир да карагай кыйылган жок деп 4 январда Азаттык радиосуна Кара Кол жаратылыш паркынын директору Туратбек Муратбек уулу билдирди. Анын айтымында лыжа базасын иштеткен компания жерди парктан ижарага алган, ал эми коттедж шаарчасын курарын жарнама кылгандар ушул компания менен макулдашканы белгилүү болду. Шаарчы башта бирөөлөр ушул өзбек базадан пайдалануу укугун алышыптыр. Коттедж салалы деп тигилерден сурап алышкан экен да. Строительствого эч кандай уруксат жок. Жок, эч кандай иш башталган эмес. Булар жөн эле проект, баягы долбоор экен. Ошол долбоор менен реклама кылып атышат. Кара Кол паркында шаарча курулары, андагы салына турган коттедждер сатыла баштаганы Instagram-дагы Кара Кол White Hills баракчасына жарыяланган. Бул маалымат социалдык түйүндөргө тарап, жаратылыш паркындагы карагайлар кыйылат деген тынчсыздануу башталган. Кара Кол паркы 38 000 гектардай жерди ээлейт. Эң популярдуу базаны жеке компания мындан 15 жыл мурун ижарага алган жерде иштетет. Кыргызстанда калктын саны 6 миллион 735 миңге жетти. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда, былтыр январь-октябрь айларында 98 000 бала төрөлгөн. Калк эң көп отурукташкан аймактар Ош, Жалал-Абад, Чүй облустары жана Бишкек шаары. Кыргызстандын миллиондон ашуун жараны азыр чет мамлекеттерде эмгек миграциясында экени бейрасмий айтылып келет. Алардын көбү Орусияда.
Сиздер азаттыктын жаңылыктарын көрдүңүздөр. Аларды топ-топ эфирге алып чыккандар Рахат Кеңешова жана Кубат Касымбеков. Окуялардын өнүгүшүнө азаттык.org сайтыбыздан көз салып туруңуз. Саламатта болуңуздар.